Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары! 5-сентябрь 2020-жыл, Жалал Абад Сузак районундагы мал базардабыз, достор. Бүгүнкү мал базардагы болгон бааларды сиздерге толук жеткиребиз. Бизден алыстабай туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай, бүгүн базар аябай кызык болот деген ишеничтебиз, анткени келүүчүлөр көп, эл көп. Анда биз алдыга карай жүрөлү, биз менен чогуу болуп туруңуздар. 63 000, 65 000 болду деп жаш кунажындарды алып чыгып баратат. Жаңы ачмалар экен. 51, 53 000 болду деп ушул букаларды алып чыгып тур, 1,5 жашар букалар. 66 000 болду деп ушул кунажынды алып чыгып тур. 44 000ден болду деп ушул 1 жаштан өткөн букалар экен, 1,5 жашар болгон букаларды алып чыгып кетип атат. 47 000ден болду деп ушул букаларды алып чыгып тур, 1 жаштан өткөн, 1,5 жашар букалар. Уй канча болду? 74 000 болуп тур, саан уй, ургач музасы менен. Мына дагы букалар келе атат, жаңы базарга кирип атышат. Мына ушул 1,5 жашар буканы 60 000 кеми бар деп турат, сатылат экен. 54 000 болду дейт, 1,5 жашар бука, 2 жашар болуп калган. 71 000 болду деп жаш саан уйду алып чыгып барат, кичинекей жаш музасы менен, эркек экен музасы. 74 000 музасы менен. Сиздер менен биргеликте эми базар ичиндеги бааларды көрөлү. Келгенде ушундай чоң букаларды байлап коюптур. Ургачы жаш кичинекей торпоктарды алыптыр. 20 000, 21 000, кичинеси 19 000 болду деп алып чыгып баратышат. Катарынан тизилген ушулар букалар сатылыптыр. Жана тартипти сактаңыздар. 98 000ден болуп тур ушулар. Урматтуу мал базарга келген жарандар, сиздерге Жаштары 2 жаштан өткөн букалар экен. Пандемияга Бешөө. байланыштуу тазалыкты сактоо, маска тагып, 98 000ден болду дейт. Өзүңүздүн ден соолугуңарга пайдалуу. Автоунааларды чоң жолго тазалыкты 180 000 деп мына ушул чоң бука келип калыптыр. Айтылыш баасы 180 000 болуп Мал атат. базарга келген жанандар, кош келиңиздер. Жалал Абаддагы чоң мал базары мурдагыдай жума, ишемби күндөрү буюмуңуздарга сак болуңуздар. Азыр 2 жашар бука экен, достор, 155 000ге берилип. Базар администрациясы ишиңерге ийгилик. 1,5 жашар букалар экен, мына ушуларды 60 000ден кеми бар деп айтылыш баалар болуп атат экен. Ал эми 2 жашар букаларды 75 000ден деп турат ушулар. Мына ушул 2 жашар букалар. 1,5 жашар букалар экен, экөөнү 105 000ге багылап атат экен, берилбептир. Ушул үйдү 39 000ге алдым деп алып чыгып баратат. Жалгыз эле экен. Жаш жаңы ачма кунажындар экен, мына ушуларды 51 000ден болду деп алышыптыр. Алып чыгып баратышат. 68 000 болду деп ушул музасы менен уйду алып чыгып баратат, ургачы музасы менен. Букалардан көрсөтө берели сиздерге. Мына ушул букалар 1 жаш, 1 жашар экен, мына чекедеги калгандары 1,5 жаш болуп калган. Ушуларды 55 000ден кеми бар деп турат. Ал эми чекедеги таргылды 45 000 кеми бар деп айтылыш баасы болуп атат. Эко 96,5 болду деп кунажындарды алып чыгып баратат. Үчтү тууган экен, мына ушул уйду топас сымал таргыл болгон жүндөрү, баасын 100 000 кеми бар деп турат. 80 000ге азыр багылып атат экен, бербей атат ушуну. 56 000 болду деп саан уйду алып чыгып баратат. 38 000ге берем деп мына ушул 1 жаштан өткөн буканы айтып жатат. Ал эми жанындагысын 45 000 кеми бар деп турат. Эркек а бул дагы? Эркек бука экен. 1 жашар болот. Кандай породасы, кандай? Не порода? 5 айлык торпок. 5 айлыкпы? 5 айлык торпок деп атат. Породасы жакшы экен. Жок да бер. Атайы урук алынган экен ушундай чоң букадан. Энеси дагы чоң деп айтып жатат. 1 жаштан өткөн буканы азыр багылып атышат, көрүп атышат. Азыр 37 000, 35 000 баа берип атат. Сатуучу 37 000ге бербедим эле деп, азыр сүйлөшүүлөр болуп атат. Субайлардан көрө турган болсок, мына ошол жекедей таргылды 30 000 кеми бар деп турат. Ал эми буларды экөөнү 75 000 кеми бар дейт. Кызыл түстөгүлөр 39 000 болду деп субайды алып чыгып баратат. 2 жашар болуп калыптыр. Экөө 75 000 кеми бар, айтылыш баасы. Мынандай жаш, 1 жашар боло элек букалар экен. Мына ушулардан көрөлү, булар кандай болуп атат экен, 1 жашар боло элек букалар. Мына чекедегиси 35 000 кеми бар деп турат экен. Кийинкилери 40 000ден, ал эми чоңураактары 45 000ден кеми бар. 1 жашар болуп калыптыр чоңдору. Булары 1 жаш боло элек, 6 айлык, 6 айлык деп дагы айтып жатышат бул жакта көргөндөр. Алдыга жылып дагы көрө берели. Буну канча дедиңиз? 35 000 кеми бар деп турат, 1 жашар болгон. Бул дагы баа болду, боло элек базар. Баа кылдыбы, элекпи? Канча болуп атат? 32,5га бербедиңер. 32,5 миңге бербептир. Кара. Жанында таргыл кызылды 35 000 кеми бар деп айтылыш баасы болуп атат экен. Жаш эркек торпоктор экен, ушулардан дагы сурап өтөлү. Канча дадасыз муну? 33 000 кеми бар деп ушул кызылды айтып жатат. 1 жашар боло элек. Мынусун азыр баа кылып атышат го. Баа кылынып жаткан жерден көрөлүчү. Канча берип койдуңуз? 35 000 берип атат экен, ушуга бербей жатат. Эркек экен. Кашканы канча дедиңиз? 42 000 кашканы. 1 жаш болуп калган. Бул эле экен 1 жаш. Ушуларды экөөнү 40 000ден 80 000 кеми бар деп айтылыш баалар болуп атат экен. Ушундай кичинекей торпоктор бар экен. Мунусу ургач окшойт. Ургач экен. Мунусу эркек, азыр баа кылып атышат экен. 18 000ге алган экен муну. Мынаны алам деп. Буга канча берип атасыз? Азыр 23,5 миңге баа кылып атат экен, бербей атат ушуну. Эркек экен мунусу, 1 жаш боло элек. Мынандай жаш сүт эм торпоктор дагы бар экен. Баары эле эркек экен булардын баары. Жанында сатуучусу ким экен, азыр сурап байкап көрөбүз. Мынандай агаларыбыз бар экен, ушулардан сурап көрөйүнчү. Ассалам алейкум. Булар алындыбы же? Сатылат. Канча сатасыз ушуларды? Буларды 25тен деп атам. 25 000ден деп айтылыш баалар болуп атат экен. Эркек торпоктор 1 жаш боло элек. Жаш. Мыналар кимдер экен мыналар? Сизден булар. Буларды канча сатасыз? Булар 30 000ден. 30 000ден сүт эм торпоктор. 40тан берсе, бирөө бекер берем. Охо. 20га сурап атат. Мынаны 18 сурады, мынаны 20га сурады. Эки чеке деген 20га сурады. Ортодон 18ге бербептир. Аз калдыбы? Аз калдыбы ошондо? 7 эле калыптыр, э? Бир аз кошсо берем деп турат агабыз. Ургач торпокторду ушулар. Берле бер деп катуу бааларды кылып атышат го мына ушулар. Мына ушулар жаш торпокту баа кылып атышат окшойт. Кайсы баа болуп атат экен? Канчага? 24 бер дедим мен. 24 000 бер дептир. Сиз канча берип атасыз? 23 000. Экөө азыр 1000 сом гана талашып турушат экен. Саан уйларга дагы аралап жетип калдык. Мына ушул жаш жаңы ачма экен. Канча дадасы ушуну? Канча десе болот а? 50 000 кеми бар деп айтылыш баасы болуп атат. Биринчиси окшойт а бул? Биринчи музасы. Эркек бургачы? Эркек экен музасы. 55 000 кеми бар деп турат. Биринчи музасы экен мунусу. Айтылыш баасы 100 000 болуп атат экен. Баа болду, болбоду? Канчага бербедиңиз? 83кө бербедиңиз. 83 000ге берилбептир ушул. Музасы эркек экен. Сүтү канча берип атат? 8 литрден сүт берет деп айтып жатат. Желиндери дагы ушундай жакшы экен. Саан уйлардан дагы көрөр эле. Ассалам алейкум. Канча деп атасыздар экен буларды? 80 000. 80 000 кеми бар деп айтылыш баасы болуп атат экен. Канчанчы баасы бул? Жанында. Төртүнчү баласы. Төртүнчү. Эркек тургачы? Ургачы. Ургач экен. Жакшы. Сүтү бар, канча сүт берет? 12 литр сүтү бар деп айтты эгеси. 12 литр сүт берет деп айтыптыр ээси, бул агабыз алган экен. Андан кийинкилерди дагы сурап өтөлү. Кой эне балада? 85. 85 миң деп айтылыш баасы болуп атат экен. Эркек бургачыбы? Бургачы. Канчанчы экен? Бул дагы төртүнчү, бешинчи ушундай. Төртүнчү, бешинчи. Бул сарыны канчада атасыз? 50ден. 50 000. Таргылчы? Аркылда 74 беришип, эне болайын. 74 000 берип атат, бербей атасыз. Ушундай экен. Торпогу кайсы экен? Жанында боз. Азыр бооз да? Ана бооз. Жакшы экен, бооз экен азыр. Эркек бургач экен мынасы? Ургач. Ургач музасы азыркы. Жакшы. Сиз канча дедиңиз? 55 000 кеми бар деп айтылыш баасы болуп атат экен. Биринчиси окшойт, а? Биринчи баласы. Ургач экен. Жакшы. Мына ушундай сан уйлар баа болуп атат экен, агаларыбыз. Жакшы бааларды айтып турушат. Базардын апресі учуга чыкты. А? Учуга чыккан. Алып саталардын учуга чыккан ошол. 90 000, жанындагысы 70 000 кеми бар деп турат. Мына ушуларды. Мына караны 82 000 кылган экен, бермептир аланы. Бир коро деп ушулар уйларды алып келген экен. Сан уйлар 85 000ден кеми бар деп турат. Экинчиси мына ушул музоолор менен. Экөөнүн тең музоосу эркек экен. Агабыз дыйкан окшойт. 66 болду деп мына ошол уйду алып чыгып баратат. Сан уй экен музоосу менен. Музоосу ургачы. Мына ушул бурчта жакшы чоң-чоң уйлар, сан уйлар болуп калчу эле. Азыр дагы турат. Желиндери дагы өтө сонун чоң сан уйлар. Канчада атасыздар буну? 110 миң деп атат, муну 90 миң деп атат. 110 000. Канчанчы музоосу экен бул? Экинчиси эркек экен. Экөө тең эркек музоосу, экинчилер экен. Муну канча дедиңиз? Муну 90 деп атат. 90 000 кеми бар деп турат бул дагы. Сүт канча берип атат? Экөө тең жакшы 10 литрден сүттөрү бар. 10 литрден сүттөрү бар экен, достор. Жаккан болсо сиздерге номерлерин айтып кетели. Эгер жаккан болсо 773 45 26 00, ушул номерлерге чалсаңыздар жакшы чоң-чоң саан уйларды ушул агаларыбыздан тапсаңыздар болот. Казармандан келген оптом букалар сатылат экен. Ошолор 1 жаштан өткөн, 1,5 жашар болуп калган букалар, алды 2 жашар экен. Арасында Казакстандан, Россиядан келген букалар дагы бар экен. Эгер букалар керек болгон болсо, ушул агаларыбызга кайрылсаңыздар болот. Сиздерге жакшылап көрсөтүп коелу. Бааларын сиздерге айта турган болсок, 57 000ден 65 000ге чейин баалар экен. 2 жашар букалар алынып тур, ушулар төртөө 64 000ден болуп тур. Мына, кадырман көрүүчүлөр, бүгүнкү Жалал Абад Сузак базарындагы мал базарын сиздерге баалар менен тааныштырып чыктык. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар деп сиздер менен коштошобуз.